Бороктон, жери 5 соток болгон ушул үй сатылат. Ылдый жагы полный подвал, центральный канализация, үч фазалуу электр энергиясы дагы бар. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Видеону жогото албайын десеңиздер, лайктан басып сакталыңыздар. Сатылуучу үй Орокто жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн центральный көчөсү Семетей көчөсү жана Орокская көчөгө кесилиштен, туугандар, бул Орок Сити дүкөн жанынан түз өйдө карай жүрөсүздөр дагы, Күлчөрө көчөнүн оңго бурулсаңыздар, сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Бул жерден жүргөн автобус бар, туугандар. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы. Дарек Орок, Күлчөрө көчөсү, 16-даректе жайгашкан. Участогунун аянты 5 соток. Эң эле батыш чек ара тиги кошунадан, чыгыш чек арасы болсо бул кошунага чейин кошуналар. Мынакей, райондун көрүнүшү, жолдору кенен, шаардын өйдө тарабы, бул жагында тоолор, туугандар. Анан жакшы жери канализация центральный, электр энергиясы үч фазалуу, суу баары бар экен. Эми короосуна кирип, калган маалыматты бир чекеден берели. Орок Бишкек шаары, Ленин районуна караштуу болуп калат, туугандар. Анан бул жерде 8ге 8 болгон үй, ылдый тарабы полный подвал, дарбазадан кирсеңиздер, машина койгонго жайы жашка болгон, дагы кошумча курулуштары бул жагында. И үйдүн аркы тарабында да, бул жакта кенен бош жер, дагы бир бак кыласыздарбы, башка кыласыздарбы, кошумча курулуш кыласыздарбы. Мынакей, мектеп, бала бакча, мечит, коомдук транспорт, автобус, маршруткаларга чейин полный бар, туугандар. Анан бул жагында болсо черешня бактары. Чек ара мынакей могу жерден түз ары карай кетет. Түндүк чек арасында эмелер көргөзбөй, сетканы, ошол сеткага чейин мындайынан кетет, туугандар. Дагы кошумча курулуш. Сиздерге азыр үйдүн ички тарабын бир сыйра көргөзөйүн. Үйдүн мынакей ички тарабы, коридордон калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Төрүндө залы, центральный канализация, үч фаза бар, туугандар. Бул жакта кошумча курулуш, бул жагында подвал, отоплениянын котелу көмүр жана ток менен экен. Түз кирсеңиздер, тапчаны бар бөлмөсү. Мынакей, бул жагында дагы эки бөлмө. Салкын, жакшы жер, бир склад катары деле колдонсоңуздар болчудай көрүнөт. Бул үйдүн мынакей түндүк, чыгыш тарабынан көрүнүшү, туугандар. Бул жагында ушундай бактары, черешня жана башка. Эң эле түндүк чек ара болсо мына могу кошуна болгон сеткага чейин болуп калат. Документ, кызыл китеп, керектүү документтин баары бар экен, туугандар. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Баасы 100 000 доллар сурап атыптыр, ээсинин койгон баасы. Дагы реальный клиенттер менен соодалашам, сүйлөшөм дейт. Ээсинин номери 0708 15 05 50, 0708 15 05 50. Туугандар, лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.